Бул апат күндөр бүтөт болду экен. Шерик, бул апат күндөр бүтүп, аман эсен кайтсак, түбөлүккө дос болобуз. Андай болсо, куруларыбызды алмашалы. Улуу атамекендик согуш. Улуу атамекендик согуш дүйнөлүк экинчи согуштун маанилүү жана чечүүчү бөлүгү. Бул согушка Кыргызстандан 365 миңдей адам катышкан жана өз эрдиктерин көрсөтүшкөн. Алардын 150 миңдейи орден жана медалдар менен сыйланган. 29-у Даңк орденинин тогулук ээси, 73-ü Советтер Союзунун баатыры болгон. Бул согушка 72 өлкө катышып, 110 миллион адам, же болбосо жер шарынын калкы 80% тартылган. Андан 62 миллиону каза таап, 27 миллиону СССРдин чараны болгон. Экинчи дүйнөлүк согуштун чыгышы дүйнөлүк державалар ортосундагы идеологиялык жана экономикалык карама-каршылыктын курчушу түрткү болгон. Бул согушта кыргыз батырлары өзгө батырлардан калышпай, өз жандарын окко тосушкан. Алардын ичинен Чолпонбай Төлөбердиев, Дүйшөнгүл Шопоков, Дмитриев, Памфилов жана башка бир канча баатырлар бар эле. Биз турмуштан аталардан кеч келип, алыстан согуш отунун кечпедик. Аталар төрөр элек биз үчүн, кала берди танк алдында тепселип. Каргыз согуш канча жанды жалбарды. Кар кайтаны өлгөндөрдүн жарлары, кар кайтаны кара кийген энелер, кайра көрбөсүнчү балдары. Баар алып келди жеңиш майрамын. Бактар гүлдөп тегизмеме байлады. Торгой көккө туюк чекит койду да. Тынчтык бузуп, тыным албай сайрады. Мейли торгой, бузсун тынчтыкты. Көрүм келбейт өлүм менен мылтыкты. Согуш бүттү, таңдык соңку жаратты. Согуш бүттү, тынчтык бүттү. Турдубат моюнумдан кучактады булдурап, алаканын өптүм дагы баламдын. Тез согушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыржактан. Ызылдаган октортуна калганда ыр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды. Бейпил жаткан жеримде кандоо согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тоо келге салышкан. Жолборс жүрөк жоокерлерден жарааттарын танышкан. Улуу жеңиштин 75 жылдык мааракесине арналат. Автор Мар Алиев. Аталар коргоп мекен энесин, канга бөлөп денесин. Ата журтум унутпайт, окко учкандар элесин. Ойлоп күлгөнүн, ойноп эркин жүргөнүн. Канчасын кийди аталар, кан жыттанган күрмөнүн. Адырдан жылкы кайрыган, жоокерлер кетип айылдан. Жергемде азыр куунаган, жеңиштин туусу сайылган. Душмандын мизин майтарып, дууладык азыр айталык. Ак жолтой балдар атасы, жеңишти берген кайтарып. Ажалды алкымынан кыса кармап, кармашкан, кан агызган жер унутпайт. Кылымдап, эскермеңе кулдук кылып, биз түгүл, бизден соңку эл унутпайт.
койнуңа эр жүрөгүн сактап жаткан айбаттуу өзүң жаткан көр унутпайт. Сен сүйгөн, сен жаралган, сен ойногон ак чокуу аскар белес төрүнөтпайт. Таң алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар, эли бизге жеңиш менен кайтышты. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Москва сүйлөйт. 1945 жылдын 8 майында Берлинде Германиялык жогорку комендантчылыктын өкүлчүлүгү менен согушта кыңк этпестен жеңилгендиги тууралуу актыга кол коюлду. Улуу ата мекендик согушта Совет эли жеңишке жетишти. Германиянын таш талканы чыкты. Мекенибиздин тынччылыгы, бейкутчулугу үчүн курман болгон баатырларга, жеңишчил Кызыл армиянын жана Согуш деңиз флотунун аскерлерине түбөлүк таазим деп 1945 жылдын 9 майында Бүткүл Союздук радионун диктору Игорь Борисович Левитан улуу жеңишти дүйнө жүзүнө жар сала жарыялаган. Андан бери жеңиш кутунун жерге бизге орногонуна 75 жылдын жүзү болуп отурат. Урматтуу мекендештер, улуу жеңиштин 75 жылдык мааракеси менен баарыңыздарды чын диlimден куттуктайм. Кан майданда кармашкан ардагерлерибизге, тылда күч менен эмгек жүргүзгөн Совет элине түбөлүк даңк. Эч ким, эч нерсе эч качан унутулбайт. Өтсө да жылдар жүздөгөн, өчпөйт го согуш тактары, элестеп ыраазы болот уулуна, рахмат айтып жашкары, унутпайт баатырларын түбөлгө, бек сактап ар дайым жүрөгүнө, кылымдар өткөн сайын элестетип, жашайсыңар ырларында, күйлөрүндө. Сиздерге түбөлүк даңк, урмат, таазим. Ар дайым жүрөгүбүздө жашайсыздар, урматтуу биздин эр жүрөк баатырлар.